8 баланын энеси Айымкан Тыналиева 4 жылдан бери аты жаман оору менен күрөшүп келет. Анын эң негизги тилеги бул илдеттен айыгып, уул кыздарынын кашында узак өмүр сүрсөм дейт. Каалоолорун ал бүгүн кагаз бетине жазып, асманга учурууга камынып жатат. Алладан сурап атам. 2020-жылдан бери ушу ооруп атам. Рак шейкаматты 3-стадия болгонмун, бирок ал шейкаң жакшы болуп калды деп атышат, бирок мен ошол лучтан алган химияларыма жапа чегип атам да азыр. Ошондон аябай жапа чегип, ай сайын Бишкекке барып лечение алып келип атам. Эми ушул оорудан жакшы болуп кетейин деген үмүтүм да. Алладан сураганым ошол. Балдарым жаш. 8 балам бар. Кичинекейим 8-класста окуйт. Ош облустар аралык онкологиялык ооруканасына бүгүн 50ден ашуун айым чогулуп, кагазга ниеттерин жазып шар менен кошо көккө учурушту. Анда негизинен биз ракты жеңебиз, дүйнөдө эч ким оорубасын деген тилектер жазылган. Иш-чараны буга чейин бул ооруга чалдыгып, бирок аны жеңген айымдар уюштурду. Алардын бири 74 жаштагы Жумакан Омукеева, ракты жеңип, андан кийин профессор наамын алган. Айтымында бул дартка чалдыккан адам эч качан кайгыга батып чөкпөш керек. Тескерисинче мен айыгам деген ишенич гана чоң жардам берет. Илим билим бир жерде турбайт экен да, мисалы 20 жыл мурун рак десе, мен өлдүм, всё деп эки колун боруна кысып кете беришчү. Азыр эми 3-4 даражадагы ушундай чишик оорулары айыгат. Ошон үчүн мындай массовый мероприятиялар өткөрүп, профилактика кылып, элдерге түшүндүрүп, бул ооруну жеңсе болот. Бул как жүрөк оору да эле, өпкө оору да эле, ракты дагы жеңсе болот. Жеңип атышат. Рак илдетин жеңген айымдардын айтымында көбүн эсе ичине ыза, таарыныч, күйүттөрдү салган адамдар бул ооруга чалдыгып калат. Ошондуктан алар айымдарды эч кимге кек сактабай, бугун ичке катпай жакшы маанай менен жашоого аракет кылууга үндөштү. Себеби диагноз койгондо баары эле болбой калат турбаймынбы деп ойлошот. Мен деле ошентип ойлогом убагында. Бирок мындан айыгууга болот экен. Мен өзүм 4-стадия болчумун. Цервикальный рак мына азыр Кудайга шүгүр чуркап жүрөм. Негизи 20% врачтардан, химиядан, калган баары өзүбүздөн. Жок, мен жакшымын, мен турамын, мен чыгам ушундан десе, чыгып кетет, эч кандай эмеси жок. Дарыгерлерде жакшы тилек, жакшы эмоциялар ооруну жеңүүгө күч берерин тастыкташты. Акыркы жылдары айрыкча көкүрөк рагына чалдыккан айымдардын саны өсүп жатат. Ошондуктан жок дегенде жылына бир жолу алдын ала текшерүүдөн өтүп туруу зарыл. 92-жылы бизде Ош областы боюнча 27 оорулук алсак учетко, азыр озор 23-жылы биз почти 100 оорулуу, 100дөн ашык оорулук кабыл алабыз. Бул деген уже 4 эсе өсүп атат деген. Анысына ал мындай эле өскөндөн дагы жашарып атат аябай. Азыр жаштарда 20 жаштан ашканда кездешип атат. Бул эми мен ойлоп атам, азыр көп жаштар эми финансовый жактанбы же үй бүлөлүккө жетишкендик жактанбы булар көбүнчө Россияга барып атат. Ушул убагында балдарын жакшы эмизбешпей атат. Контрацептив препараттарды, гормональ препараттар көп ичип атат. Бул үчүнчүсү психологический, алыска барганда деле бардык шарттар болбойт да. Аруу тилек менен кошо шаар учуруу иш-чарасы буга чейин Бишкек шаарында өткөн. Ага да 100ден ашык айым катышкан. Эми бул акцияны ар бир облустта өткөрүү көздөлүп жатат. Зыйнат Ибраимова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.